Сүлүктүр шаарынын мэриясында социалдык келишим долбоорун ишке ашыруу боюнча кезектеги жыйын болуп өттү. Анда шаар мэри баштаган тиешелүү өкүлдөр долбоордун максаты кайтарымсыз берилип жаткан каражатты үнөмдүү жана сарамжалдуу пайдалануу тууралуу айтып өтүштү. Эгерде сиздер эмне жүз миң сомдон алып атасыздар, эгер бул нерсеге жанагындай шалаакылык менен мамиле кылсаңар, же муну алып алып бир алсындар менен бир чөлдү кассага же той топурга жана бир жерге барып акчанын баарын коротуп же өзүңөргө алтын алып же кийим алып балдарга сентябрь ошо менен акчаны жок кылып койсоңор канча 3 жылга чейин пособие алып алам. 100 000 сом акча алып жолдошум экөөбүз лабо машинасын алып эми таксовать этип эметип анан алдан түшкөн акчаны эме кылайык деп атканбыз, швейный машина алып ошо менен өнүктүрөйүк деген оюбуз бар. Жыйындын жүрүшүндө быйылкы жылга белгиленген квотанын ичинен 17 үй бүлөгө кайтарымсыз 100 000 сомдук сертификаттар тапшырылды. Жумушсуз аз камсыз болгон үй бүлөлөрдөн ушул 100 000 сомдун социалдык контракт негизинде 100 000 сомду берип, ал үй бүлөнү биз ишкердикке, жеке ишкерликке, бизнести өнүктүрүүгө жана башка жумуштарга окутуп, үйрөтүп, аларга ошол ышыктандырып атабыз. Кудай буюрса натыйжасы абдан жакшы болуп атат. Мен ойлоймун, келечекте ошол аз камсыз болгон үй бүлөлөр жакырчылыктын деңгээлинен чыгып, өздөрүнүн татыктуу жашоосуну ээ болот деген ойдобуз. Алсак, социалдык келишим мамлекеттик долбоору үй бүлөлөрдү ишкердикке үйрөтүүнү көздөп, натыйжада түрдүү тармактарда иштей баштагандардын саны арбыда. Алардын катарында Акмаль Мамадиев да буга чейин кайтарымсыз 100 000 сом алып ишкердигин баштаган, учурда жакшы киреше таап жатканын айтат. Жол 4 000 карай алганда эле сразу эле памперс деп эле жок болуп кетет да ал. 100 000 толук алсам ошо инструментим толук болду. Азыр ошо күндө 4 000 тартыш возможность болду да, иш болуп турса күндө 4 000 тапса болот да. Эске салсак, бул долбоордун алкагында 2024 жылга карата Сүлүктүр шаарына жалпы 50 квота берилип, буга чейин 34 үй бүлөгө 100 000 сомдон берилген. Жалпысынан шаар тургундарынан 170 000 ашуун үй бүлө үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алып келген. Айсулу Абдилаким кызы, Бакыт Саетов, жаңылыктар. Канча машина алып жатасыз? Бирок